Амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр! ЭЛТР Билим илим каналы «Жол чырак» көрсөтүүсү өз берүүсүн баштады. Бүгүнкү чыгарылышта Ош Эркештам авто жолундагы унаалардан, тагыраагы карама каршы тилкеге чыгып, жол эрежесин бузган айдоочулардан жол эрежесин сурап, дагы да болсо сурам жолун алга карай улантабыз. Биз менен биргеликте болуңуздар. Ассалам алейкум! Алейкум. Урматтуу айдоочу, кандайсыз, амансызбы? Кайсыл жака жол алдыңыз? Гаражга. Гаражга. Кайсыл жактан келе жатасыз? Могу Кара-Тойдон келип атам. Чөгүрүп келе жатасызбы? Чөп пресс кылып келип атабыз. Пресс дедиңиздер. Пресс. Кандай, түшүм жакшыбы? Жакшы, кудайга шүкүр, рахмат. Сонун. ЭЛТР Билим илим каналы, «Жол чырак» көрсөтүүсү. Айдоочулук күбөлүктү алганыңызга тажрыйбаңыз канча? 40 жылдык тажрыйбам бар. 40 жылдык тажрыйбаңыз бар, айдоочулук күбөлүктү алып. Мыкты, сонун. Бир эки жол белгилери боюнча суроолорубуз бар. Мейли. Жооп берип өтсөңүз. Бул жол белги кандай аталат? Главный жол. Негизги жол, главный, аха. Бул главный түгөт деген жол. Бул бошот дегени, уступи дорога. Бул стоп. Бул жол бузулган, ремонт. Жолдун чети. Чети nima, buzilgan nima? Пешеход. Эмне пешеход? Bola odamlar пешеходный nima, знак. Эскертип жатат. Эскертип, да. Bu ko'prik, bunday keladi, узкий keladigan joy. Ko'prik. Жолдун эки жактан. Ikki joqdan kelib kichaytiradigan joy. Кийинки суроолорду берейин мен. Bu bilmayman. Кандай дейсиз? Bilmayman. Билбейсиз. Жардам берейин, унутуп калган чыгарсыз. 40 жылдык тажрыйбасы бар экен агабызга жардам берели сөзсүз түрдө. Бир жыл алган айдоочулук күбөлүктү алган кээ бир айдоочуларыбыз дагы жол белгилерин билбей жатат, бирок көпчүлүк жол белгилерин билип келип, ушуга кичине такалып калды. Жардам берейин. Эскертүүчү жол белгиси капталдан соккон шамал деп жатат, кооптуу. Бул жол белги? Bu samolyot, aeroportni nimasi? Belgisi. Aeroport bor, yaqin. Учкан. Ha. Aeroport Жерге жакын учкан самолет бар деп эскертип жатат. Билет экенсиз го жол белгилерин жакшы. Bilaman. Бул жол белгиси кандай аталат? Asfalt yo'ldan poyezd yo'li kesib o'tilgan joyi. Шлагбауму бар темир жол өткөлү. Бул жакта документтериңизди текшерип, сизге атайын протокол түзгүчөйүн. Мен жол белгилерин көргөзүп турайын. «Жол чырак» көрсөтүүсү, ЭЛТР Билим илим каналы. Жол белгилерин жакшы эле билебизби? Аракет кылабыз. Айдоочулук күбөлүктү алганыңызга канча жыл болду? 2 жылдын жүзү. Бул жол белгиси кандай аталат? Так, кандай десем болот, просто азыр толкундадым там. Железная дорога. Кийинки жол белгини көргөзөйүн анда. Поезд, ошо неме, кандай десем болот, толкунданып атам. Железная дорога, поезд неме кетип атат деген. Ай. Кийинки жол белгиге өтөйүн. Бул жол белги кандай аталат? Өзүнүн скоростной ограничение бар. Бул бе? О. Атыңыз ким? Алихан. Алихан мырза, бул жакта эмне деп жатат мына? 10, 15, 20. Ошондо эмне деген жол белги экен? Скоростной ограничение эмеспи? Ылдамдыкты чектөөбү? Жок, просто ошону кармап кет дегенби? Билбейм, сиз айдоочусуз да, 2 жылдык тажрыйбам бар дедиңиз. Сиздин алдыңызда 40 жылдык тажрыйбасы бар айдоочу ушуга жооп берип кетти. Жооп берип кеттиби? Жооп берип кетти, унутпаптыр. Сиз унутуп калдым десеңиз, бул өтө эле. Просто толкунданып жатам, серьезно. Мындай окшоштуруңузчу анда, эмнеге сиздики такыр эле алыс болуп жатпайбы жооптон? 10, 20. Ой, ой, Алихан мырза, тилекке каршы, бул жол белгини билбейт окшойсуз. Ачыгын айтыңызчы. Ооба, билбейм. Окуп жатканда көрдүңүз беле? Ооба, эстегем, даже экзаменге деле туура Окуп. келген да. Айтып коеюн, эскертип, же өзүңүз изденип окуйсузбу? Айтып коерун. Акы төлөнүүчү унаа токтотуучу жай деген белгини берип жатат. Бул белги кандай аталат? Билбейм, серьезно. Билбейсиз. Жок, унутуп калгам, билем. Мүмкүнчүлүгү чектелген айдоочу бара жатат дегенди билдирет. Тагыраак кулак сүйлөөдөн калган. Неровная дорога. Кийинки жол белгини көргөзөйүн да бул жерден. Так, неме. Обгон запрещен. Алихан мырза, мен күлбөйүн дейм да, ачыгын эле айтайын, бирок күлдүрүп жатасыз да өзүңүз кошулуп. А так ошондо могу уступать этиш керек, туурабы? Билбедим, сиз. Ошондой уступать этиш керек. Толкунданып жатам, серьезно билем, бирок толкун. Жогоруда ошондо кайсы бирине токтолобуз? Экинчисине. Туура жооп. Туура жооп, монун кое бериш керек. Кайсынын, кайсы жооп? Так, могул мону кое бериш керек. Карама каршы кыймылга караганда артыкчылыкка ээ деген жол белгиси. Ассалому алейкум, урматтуу айдоочу, амансызбы? Кайсыл жака жол алдыңыз? Кытайга. Кытай тарапка, Кытай Республикасына. Бул унаа сизге таандык, оор жүк ташуучу. Канча жылдан бери айдайсыз? Айдоочулук күбөлүктү алганыңызга канча жыл болду тагыраагы? 9 жыл болуп калды. 9 жыл. Жол белгилерин жакшы эле билебизби? Жакшы эле, мынтип калбасак жакшы эле. ЭлТР Билим илим каналы, Жол чырак көрсөтүүсү. Келиңиз, жол белгилерин бир аз кайталайлы. Главный дорога. Башкы жол. Башкы жол деген, негизги жол. Бул негизги жол аяктады, главный дорога аяктады деген жол. Бул уступи дорога. Жакшы. Бул баягы жолдун чекесинде секпесең таш чачырайт деген эскертүү. Жаман жолду, жолдун жээги, четки жагы. Бул алдыда тротуар бар деген белги. Тротуар деп турабы? Жок. Адам өткөлү неме жол. Жөө жүргүнчүлөр өтүүчү өтмөкчү бар деп жатат. Кийинки жол белгилерин көргөзөйүнчү. Бул так солго кайрылганга запрещен болбойт. Бул тыюу салуучу белги. Келиңиз, кийинки жол белгилерин өтөлү эми. Ушул жерден эле. Окуп алдыңыз беле негизинен? Ооба, окуп алгам. Бул алдыда шлагбаум бар жол бар, поезд жол өткмөлүгүнө барчу жол неме эскертүү. Бул шлагбаумсуз. Темир жол өткөлү. Бул так баягы стоянкаларда акча төлөп эле, ооба, акча берип немеси. Акча төлөнүүчү, унаа токтотуучу жай, э? Бул белги кандай аталат? Бул белги майыптыгы бар машиналардын артына жабыштырылган беле. Жакшы. Бул жол белгисичи? Бул жасалма тегиз эмес ол. Дээрлик жол белгилерин жакшы биле турбайсызбы, э? Атыңызды ким дедиңиз? Амантур. Амантур мырза, могулчу? Бул балдар жүгүрүп өтүп калышы мүмкүн деген эскертүү белги. Бул жакта, аймакта балдар бар же болбосо бала бакча бар, мектеп бар деген, э? Бул киргенге Техникалык кыймыл. болбойт. Дээрлик жол белгилерин жакшы билет экенбиз. Акыркы суроо бул болсун. Бул неме, тупик, жол жок деген белги. Амантур мырза, мыктысыз, жол белгилерин жакшы билет экенсиз. Ийгилик каалайбыз. Тынч аман, жакшы сапарыңызга барып кайтыңыз, э? Ийгилик каалайбыз. Бул жол белги кандай аталат? Унутуп калдым. Унутуп калыпсызбы? Жардам берейин. Бул жол бер деген белги, э? Негизги жолдогу айдоочуларга сиз жол бересиз бул жол белгини көргөндө. Унутпаңыз, э? Бул жол белги? Жол тарайды. Эки жактан тарайышы, э, эскертүү, аха. Пешеход эскертүү белгиси, алдыда пешеход бар. Жакшы, эскертип жатат, э? Билет экенбиз го. Эскертүү, жаныбарлар бияктан чыгып калышы мүмкүн, алдыда таш ыргый эскертүү белгиси, тоодон таш кулашы мүмкүн. Поворот бүттү. Поворот бүттү дегени кандай? Бул жака бурулганга болбойт. Кыргызстандыкыга биринчи марта кирип Кыргызстанга. Кыргызстанга биринчи жолу келе атасыз? Иә, биринчи марта кирип. Азыр кайсыл жака жол алдык? Азыр Кытайга кетипмин. Кытай Республикасына кетип атасыз, э? Демек, Кыргызстан Кытай Республикасына жол алсаңыз, анда жол белгилерин кылдаттык менен билүү керек экен. Бул жол белгиси кандай аталат? Бул главный жол бу. Narigisi главный yo'l edi, bunisi Бул негизинен главный, негизги жол, башкы жол. Ооба, туура эле айттыңыз. Бул жол белгисичи? Главный yo'l запрещен nima deydi? Tugadi deganida. Бул жак айтпаса, сиз билбейсизби? Endi bilganni bilyapmiz endi. Бул негизинен бул жол белгилери аябагандай кайсыл жакта болбосун кеңири колдонулат да. Унутуп калдык дейин десем. Бул жол белгисичи? Bu ikkinchi darajali yo'l. Ошондо эмне кылышыбыз керек бул жол белгилерин? Bu ikki tomonda o'tkazib keyin siz harakatlanasizda. Жол бер деген белги ошондой. Жол берет, Ошондой айтыңыз. Bu stop, bu to'xtash kerak degani. Anday yo'l yomon degan yo'l bu. Bu anaqa shahar ichiga 8 tonnadan kichkintaylar kiradi degani. Грузовой ga bizga Kichkintaylar. Ha, kichkinasida o'sha bizga запрещен beradi bu. Демек, бул жерде тыюу салып жатат, э? 8 тоннадан ашык Oshiq оор жүк ташуучу унаалар кирүүгө тыюу салынат бул тарапка деп, э? Bu кирпич, mumkin emas yurish. Жүрүүгө такыр болбойт деген, э? Такырланат, э? Тагыраагы жүрүүгө болбойт деген, э? Тыюу салынат. Булчу? Bu remont bo'lyapti yo'l degan. Жолду кандай дейсиз? Yo'l qanday tuzatish ishlari olib borilyapti deganda. Бул жол белгиби, э? Окуп жатканда ушундай окуп алдыңыз беле? Ha, o'qib yotganimda shunday, o men 2000 nechinchi yil o'qiganman? 2009-yil o'qiganman права ga. Necha yillar bo'lib ketdi buni endi. Biz ko'zda ko'rib, amalda qilib urib ketamiz buni. Эми алдыңыздан ушул жол белги чыкты дейли. Ошондо эмне деп айтасыз? Жолдо жол оңдоо иштери болуп атат деп айтасызбы, э? Bu aeroportda. Бул жагыраак туруп аласыз. Аэропорт бар дегениби, э? Жапыз учкан самолет, э? Buni ayirmasini bilmadim. Билбейсиз. Bu ham mumkin emas to'xtash degan. Токтоогобу же токтоп туруugабы? Токтоп турууга болбойт деген белги. To'xtab turuv mumkin deganimi? Жок, мүмкүн эмес. Бул жакта сиз өзүңүз айтып жатпайсызбы, тыюу салып жатат бул жакта. Амансызбы, урматтуу айдоочу мырза? Келиңиз, жол чырак көрсөтүүсү, ЛТР Билим Илим каналы. Жол белгилерин бир аз кайталайлы. Айдоочулук күбөлүктү алганыңызга канча жыл болду? 2017 алгам да. 2017 алгансыз, э? 10 жылга жакын болуп калды. 10 жылдын жүзү болоюн деп калды, э? Тагыраак, э? Мыкты, сонун. Жол белгилерин жакшы эле билебизби? Эми билебиз, буюрса, жакшы эле. Келиңиз, кайталап көрөлү анда, э. Бул жол белги кандай аталат? Бул главная дорога дейт бул. Кийинки жол белгиге өтөбүз. Окончание главной дороги. Уступи дорогу. Кыргызча жооп берсеңиз, андан мыкты болот. Стоп. Токто деген, э? Токтогон болбойт. Бул жакта эскертип атат ушул жол жаман депчи. Бул жакта токтогонго болбойт дедиңизби же токто дедиңизби? Токтоп туруп, кийин айдап кетет. Ошондой деңиз. Бул жол белги? Бул боковой ветер. Аха, капталдан соккон кооптуу шамал, э, эскертип жатат. Бул жол белги? Бул уже жапыз учкан самолет. Аха, жакшы. А бул поворот запрещен. Тыюу салып жатат, э? Аха, жакшы келатасыз. Бул неме, пешеход, эскертип атат. Алдыда бар деп, э? Алдыда пешеход. Келиңиз, кийинки жол белгилерге өтөлү. Платная парковка. Бул белги эмнени билдирет? Бул белги жана инвалидтерди, эми мындайча айтканда, кулак укпагандар же болбосо сүйлөй албагандарга. Бул жол белги? Бул поезд жол жанагы беш шлагбаума, а бул эскертип атат, шлагбаум бар деп, шлагбаум менен поезд жол и темир жол депчи. Шлагбаум бар, темир жол өткөлү, э? Мыкты. А бул жерге уже койгону болбойт. Токтоп турууга Токтоп болбойт, турууга болбойт. Тагыраак, э? Дети. Балдары. Кайсы жерлерде коюлат ушул белги? Кайсы жерде көрдүңүз эле? Эми көбүнчө жанагы населенный пункттарда коюлат, жанагындай Бала бакча, домдордун алдында же мектеп, болбосо ошол немелердин алдында коюлат. Көп жашаган эл жашаган аймактарда. Бул жол белгичи? А бул сигнал берген болбойт. Кайсы жерлерде коюлат? Бул шаардын ичинде. Жакшы. Остановка запрещена. 7 тоннадан өйдөсү айдаган болбойт. Бул жуманын так күндөрү койгон болбойт. Тагыраак айдын, айдын так күндөрү ушул жерге унааны токтотууга болбойт. Ал эми бул айдын жуп күндөрү койгон болбойт. Жол чырак көрсөтүүсү өз берүүсүн жыйынтыктайт. Ардактуу айдоочулар дейинчи, урматтуу, сиздерден суранып кетейин, ушул айдоочулар жол эрежесине так болуп, жол белгилерин билип, андан кийин унаа башкарыңыздар. Жаныңыздарда өзүңүздөрдү тастыктаган унаанын документтери жаныңыздарда болушу абзел. Анан дагы да болсо жолдо жүрүүдө карама каршы тилкеге чыкпаңыздар. Азыркы учурда көптөгөн жол кырсыктары дал ушул карама каршы тилкеге чыккан кээ бир айдоочулардын, кээ бир шалак айдоочулардын айынан ушундай жол кырсыктары катталып жатат. Андыктан баардыгыңыздарды жолдо жүрүүдө этияттык менен жүрүшүңүздөрдү айтып кетмекчимин. Кийинки чыгарылыштарга чейин сак саламатта туруңуздар.